Мен коркпойм байыңан да, чоңуңан да. Калчап көргүн солунан да, оңунан да. Мен жөнүндө жаман айтпа десең эгер, өзүм дебей элдик адам болгунан да. Эй, уккула, акчалуунун малайлары, коркутушкан силердейдин далайлары. Мен корком жалгыз гана Жараткандан, жалгыз Кудай жанымды да алар дагы. Жолун тостум, коркту дебе унчукпасам, а мен унутам бир күндө эле тынч уктасам. Эч нерсе боло электе асылдыңар, болбой калды тилимди курчутпасам. Жаратканым туткула деп динди берген, жакырларга жардам бер деп дилди берген, байдын дагы, кедейдин да кылгандарын баарын айт деп сайраган тилди берген. Сүйлөй берем ал тилим жоголгуча, жашылданып мекеним оңолгуча. Алдым жуттум заманы болуп жатса, айткылачы айтпаска айлаганча. Баарын көрүп ичиме ката албаймын, башым катып тынч уйкуга бата албаймын. Башкалардай коркуп чындык айта албай, байкуш болуп жашынып жата албаймын. Айтып турсам бар чындыкты эл билсин деп, ар кимсе коркутушат сен кимсиң деп. Акым бар айтууга, айта берем акылсызга бир аз акыл кирсин деп. Арам менен байлыкты жыя албайсың, акчаң менен тилимди кыя албайсың. Башымды оңой эле кесе аласың, а бирок тилимди тыя албайсың. Чүнчүтпө элди ойлогон уулдардын, чоңдорунан коркпос чыган уул бар мына. Чычалашат жегендерин чукуп чыкса, чындык өлбөй чыркырап чыгар күн бар мына. Жатасыңар мекениңер таланып атса, куттуу күндө кыйынчылык жаралып атса, карапайым калың элди ким ойлойт, элим деген журналисттер камалып атса. Көргөздүңөр калың элге түркүндүн, күткөн эмес кыргыз такыр бул күндүн. Алып кеттиң чындык айткан журналистти, чөнтөгүнө сала калып дүңкүңдүн. Кенен коюп ойготчу акылыңды, кириштирбе бийлигиңге жакыныңды. Кандай күн бул оозун таңып камаган калк үчүн ырын төккөн акыныңды. Байырлаган кыргыз кокту колотторун, сыйлап алган ар бир келген конокторун, подстава кылып ушул күндө камаган, кое бергин кыргыздын болотторун. Периште эмес пендесиң деп катардагы, башыңды көтөр деди атам дагы. Жекелей берсин мейли фейк троллдор, жемкорлорум жегениң айтам дагы. Кайран тили калкына болгон элпек, кайра эле алдыңарда кара тентек. Камандардын азуусун чагамын деп, кара тентек жеди дейсиң канча калтек. Бир көргөнүм кул көргөн эмес сыңар, бир көргөнүм хан көргөн эмес чыгар. Заң закончу жандардан запкы тартсам, залкар элим бар экен баштан сылар. Мени сүйүп күйүп жүргөн агент кызым, минтерин билбептирмин бир күн акыр. Өзүңөр уюштурган бүлбүлятор өзүнчө эле болду го бир театр. Сунуштаган кызыңар атын айткан бүлбүлятор эмес ал, күлкүлятор. Кумтөрдүн куму менен уусу калды, кубалашма ойноп жүрсөң сен биякта. Жетим тоодо желкесин ийген атат, жерин сактап калуучу эл каякта? Жеримди кесип саттың ар тарапка, белекке да бердиң жерди капкаяка. Учуп бартам туманда смок деген, учкан туфта конууга жер каякта? Биздер менен УКМК тирешкиче бир далай олку жерин иреттесе, артымдын артындагы тешигимди аңдыгыча акылым бирек жесе, улуттун коопсуздук кызматына улуу эл тапшырды эле эсендигин. Укуругуң узун кезде унутпагын, ушалай аламын деп нечендимиң. Көчүк аңдып жүргөнүңөр айтып турат, көчкө да айланып кетээрлигиң. Бир эмес бир нече ирет ырастадың, беделиңер белден ылдый экендигин. Сындырамын дейсиңер, сынбайбыз, артка кетпейбиз. Секс бул жеке жашообуз, сем секунд кайгы чекпейбиз. Силерди тартып алат деп эми сиерде да эстейбиз. Жакадайдан албаймын жакаңыза сиздин жалбырап, жакшы эле болсо деп сизди жакшы иштер күтөм жалдырап. Мен дагы чыксам жулунуп, менин дашымым айрылат. Темирдей болсо тартибиң, теңсизден элим айрылат. Калайдай болсо тартибиң, калайман журтум кайгырат. Тамак ичип Дунайдан, там алсаң да Дубайдан, тагдырың элдин колуңда, тартын. Сыйыныш керек Кудайдан. Азыркы күндү карасам, айтчы, кимди жаратам? Ашалардын ишине ардангансып ат элем, ташматтардын ишине таарынгансып баратам. Себеби командаңдын ичинде камандарың көп экен, жамаатыңдын ичинде жамандарың көп экен. Көсөмсүп акыл айткандар көз каман көкчө көз экен. Ошолордун айынан жонулуп аткан кыртышы жолдорубуз көбөйдү. Кеңешпей элге кагазга келишимге коюлган колдорубуз көбөйдү. Тобо дебей сиздин да тойлоруңуз көбөйдү. Же кошоматчы жемкорлор кошумча көптөн төлөйбү? Улуттун коопсуздугу уңгулуу жумуш, кеңешчү уурулар көп заманда уча кимге тартылат? УКМКга эмеспи? Алкым дебей калкым деп алгалап ишти баштайлы. Чырмалгандар жаныңда чындап сизди барктайбы? Ала тоодой эт кылып, ала көлдөй чык кылып той берсең, тойбуз. Жемкорлор тост көтөрүп мактайбы? Чапан жаап жонуңа чарк айланып жатпайбы? Чын берсең эле аларга чылпагың алып берем деп көзүмдү чукуп атпайбы? Балдарыңды тыйып кой, бапки менен көптүргөн таймурасың тыйып кой. Тайраңдатып өстүргөн акай бакийлеримди Айдар Максим чөктүргөн. Адыраңке балаң көп, айрылып калба бир күндөн. Айнектей таза дегендер айнытып аткан немелер ажыратат көркүңдөн. Коюнуңа суу бүркөт, кошома туруп көп жүргөн, таманын жалап отуруп Таажулуу ханды бөктүргөн. Байкеси, сен да абайла баатырлардын далайын, баракелдиң өлтүргөн. Коругубуз корулбай, коңшуларга жем болдук. Жерди берип береке, жерге карап жер болдук. Эки ооз сөзүм түшүнсөң, эт май эмес, чел болдук. Азаттыгы болсо да азаптанган эл болдук, эгемендүү болсо да эмчеңдеген эл болдук. Эчен эчен өлкөдөн эминең үчүн кем болдук. Өмүр өтөт бир күндө, өткүчөктү түртүрлө. Өкмөтүм, жакшың иштегин, өз элиңен түртүнбө. Өлкөнү кантип оңдойбуз, өкүмдарлар? Бул күндө кулаалыны таптаса, куш кыла алган бабабыз, кураманы саптаса, журт кыла алган бабабыз. Байгерчилик андагы доорду кайдан табабыз? Чындап сүйсөң эл жерди, чыңап бергин кем жерди. Түздөп сүйсөң эл жерди, түзөп бергин кем жерди. Баштагы да кыргыздар баатырлардын даңкынан, балбандардын баркынан, бабалардын салтынан, бакайлардын наркынан империя курган эл элек. Илгери кимден кем элек? Туш туштагы жоолорду туягым кетчү тебелеп. Туугандар коңшумун деген турчу эле качан жемелеп. Башчылар жакшы болсо эле элим, башкасы да бизге эмне керек? Эми ыйманы түзүк жылуу эл, ыймыңы арбын улуу эл, томкорулган мөңгүсү тоону кандай кылабыз? Жоголбогон вирус экен, жоону кандай кылабыз? Тажиктерге тартырчу доону кандай кылабыз? Цианид төккөн чоң тосмо жарылганы калыптыр, ууну кандай кылабыз? Токтогул суу сактагыч түбүн чычкан тешиптир, сууну кандай кылабыз? Кетип аткан чет жака кенди кандай кылабыз? Жең ичинен сатылган жерди кандай кылабыз? Чек араны тактасак, ченди кандай кылабыз? Өрттөнүп кеткен чарбагы, өзөктөн чыккан зардабы элди кандай кылабыз? Килейген кемпир абатты кейибей туруп карматты, эмди кандай кылабыз? Элинен жулуп бөлөккө жер берип аткан белекке эрди кандай кылабыз? Таза мөңгүң аз калса, таза суунун заманы келди, кандай кылабыз? Эки тизгин, бир чылбыр эми өзүңдө эмеспи, эмне десең угабыз. Баягыда сөз берген байгер заман курабыз, бирок көсөмүм, өзүң түшүндүр, көчкө кеткен өлкөнүн көчүн кайда бурабыз? Айланайын эки дос, акчаларды жым кылба, дубалың алтын үй куруп, дубайга ташып дым кылба. Тизгин чылбыр экөөңдө, тирилген элдин кылгында. Экөөңөргө ишенсек, өзүм билем деп атып, өгүзүмдү өлтүрбө, абаң билет деп атып, ошон арабамдың эй сындырба.